Ассаламу алейкум урматтуу депутаттар коллегалар өкмөттүн өкүлү Өткенде доллар көтерілді деп көз ирмемде арада таварлардың бағалары көтерілген. өзгөчө азық түліктер, бірінші керектелі жазық түліктері көтерілген. 105 сонға шыққан доллар ғайра мұрда калыбына келди 85 сонға сомго бірақ таварлардың көпчілігі көпчүлүгү қала кала берди антимонополияга ушул тапшырманы керек керекпи қат жөнөтөйүн өкүлү ушуну карап берсеңиздер эмне үчүн көтөргөндө бат көтөрөт бирок кайра келгенде долларга байлап туруп арзандашты унутуп калат бул качан болсо ошондой ушул маселени көтөрөйүн дедим мыну эми парламентке алып чыкпасак деле өзүңүз карап туруп мага жооп берип койсоңуз урматтуу өкмөттүн өкүлү антимонополия иштесин тиешелүү структуралар иштесин экинчиси өткөндө маалымат каражаттарынын бирөөсүнөн чет өлкөдөн келген бангладештен келген мигранттардын ыйлаган көз жашын көрдүм да кыргызстандан бирөөлөр чакырыптыр Шве тармагында иштетебиз дептир ал жакта да иштетпептир документтерин алып коюптур мен уккан маалыматка караганда анан башка жактагы иштерге салыптыр ошентип байкуштарды ыйлатып атат сыздатып атат адам иштегенден кийин тери кураган чакта акысын бер деген бул пайгамбардын айткан сөзі. бул бир экинчиден алар аркылуу кыргызстандын инвестициялык климатына зор зыян келип жатат өлкөнүн имиджине зор зыян келип атат мен атайын қаттағы дагы кеше тиешелүү структуралар ошол адамдарга чара көрсүн бирөөлөрдү шақырып алып ыйлатып ақысын бербей зулумдук қылған жакшы эмес зулумдук ұзап кетпейт эртең башына келе турган нәрсе. мына азыр ә, бұл жақта бакыт тэргешв да баратат сізге дагы сизге дагы ушуну қарап элем тұрып, териштирип туруп биринчи иштериңиздин жыйынтыгы ушул болсун мен кат протокол тапшырма да берип чоң рахмат мындай нерсе болбош керек бул өлкөнүн имиджине аябай чоң зыян нерсе рахмат